Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Караңыздар, мына экранда кочкорлор сатылат, достор. Мына бүгүн 5-сентябрь 2025-жыл, Чүй облусу, Панфилов району, Панфиловка айылындабыз, достор. Мынакей, биз видеону ушинтип бир четтен тартып, маалымат берип өтөбүз. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, достор. Каналга катталганды унутпаңыздар. Оңдо болгон бомба кочкорлор чыгат, достор. Мына козу кочкорлор, цветти көрдүңүздөрбү? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ассалам. Кош келдиңиз. Так, бул кочкорлор чыгардыңыз, мынакей, бул козу кочкорлор го дейм. Оңудан баштайык, беркисинен. Кичинекейиненби? Эй, кичинекей. Кичинекейи графтын небереси. Графтын небереси, бул? Атасы төмөн жакта турат деген. Атасы олбу? Атасы метр Мынакей. 5, метр 6. Атасынын бою метр 5, метр 6 экен, достор. Бул козу кочкордун Элита класс. 80дин линиясынан. 80 линиясы энеси, бул. Үчүнчү туут кой. Тиги Саргодо Самаган деген байкенин коросунан чыккан энесичи. Так, апрелдин орто чери туулган. Бою 83, 84. Кулак 21. Кулак 21, э? 20 плюс өйрөгүчү болот. 20 плюс. Размер Көрдүңүздөрбү? Белди тегиз, атасынын копиясы да. Мында болгон светлый, мощный экен, көрдүңүздөрбү? Баш, кулак жакшы. Так, бунун баасы канча коесуз? Мунун бериле турган баасы 200 миң сом болот. Сом менен эле төлөсөлү. Сом, 200 миң сом, э? 200 миң. Кеми барбы, жокпу? Жок, токо бер жери ошол аптека. Аптека, токо дер жери. Мына, доставканы уюштурасыз? Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан, любой жака. Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан, любой жака дейт. Только жол киресин төлөп алсын да өзү. Аха, жакшы. Мен телефон кичине бурый кылып тартып коет экенмин, момундай болуп турупчу, көрдүңүздөрбү? Ошону айтып кетейин видеодо. Так, берки жүнү кыркыла элек. Могу козу кочкор? Ал 9 айлык козу кочкор. 9 айлык. Мунун кулагы, куйругун колдо жасагандай экен го. Сүрөткө тарткандай да. Сүрөткө тарткандай, көрдүңүздөрбү? 9 айлык жашы. 9 айлык, Широкийдин небереси. Широкийдин небереси экен, мынакей, достор. Бою 88, кулак 19 плюс. Бой 88, кулак 19 плюс. Жакшы, мынакей, көрдүңүздөр, баш, куйрук, сөөктөр, костяктар дегендей. Так, мунун баасы канча коесуз? Таза 130 болсо берем ушул козу кочкор. 130 миң сомго, э? Эң жеткиликтүү баа, реалдуу баа мына. Мынакей, мощный экен. Мындан кийин дагы канча баш чыгат азыр кочкорсолор? Мындан кийин 11 баш чыгат дагы. Дагы 11 баш чыгат, достор. Жалаң туутка даяр кочкорлор го. Урукка козу кочкор издегендер, кочкор, чоң кочкор издегендер, карагым, видеону алыстабай туруңуздар. Мынакей, достор, ол 10 баш. Аркы эки баштан сырт могу 10 баш дагы сатылат, достор. Мына, көрдүңүздөрбү, бренд цветти. Так, бул жерде линия кайсы бул эми 10 баштын? Бул жерде 10 баштыкы 8 башы Блондиндин небереси. Сегиз баш, э? 8 башы Блондиндин небереси. Бирөө Герместики, Бирөө Гермес. бирөө Кайнардын прямой козусу. Мына Кайнардыкы как раз могу. Чоң куйрук. Чоң куйрук, э? Светлый алда. Ол Кайнардыкы экен, мына. Эй! Көрдүңүздөрбү, чоң куйрук. А Герместики кайсы? Осы цвет, караңыздар. Герместики мына могу. Чекелет го могу. Горбонос, кыска. Жоон могу. Ошол. Куйругу башкача экен, а мына. Куйругу чөп. Мынакей, достор, ол Гермес. А калгандары кайсы дедиңиз? Калгандары Блондиндин небереси. Калгандары Блондиндин линиясы экен, достор, мына неберелери. Так, булардын эми жаштары кандай болуп калат? Булардын жаштары 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай. Бойлору Параметри? Эң кичинекейи 90. Эң кичинекейси 90. Эң кичинекейи 90. О. Эң асты где-то бир 97, 98 ушундай да. 97, 98 чыгып калат Эң экен. асты. Жакшы, а кулактарычы? Кулактары 19тан 21ге чейин. 19дан 21ге чейин. Жакшы. Кайсы булар бири бириден жакшы көрүнөт го булар, мынакей, достор. Каалаганын сурай бер, айтып беребиз. Бул жерде жана 140 миң долларга сатылган Мелбургдун балдары бар, экөөчү. Экөө Мелбургдун баласы. Мынакей могул. Могул мына. Үчүнчү, төртүнчү. Стандарт деген башын көтөрүп турган. Ана могу да Мелбургдун баласы. Ооба, Энеси светлый. Полу афган. Мынакей. Цвет башкача экен мунуку. Яркий так. Мелбургдун баласы да. Так, эми булардын бааларын канчадан коесуз? Баасы эми тандаганына жараша. Кругка канча, беш үстүк аламыза канча, бир үстүк алам дегендере канчадан? Тандап, мисалыга эң жакшысы кайсысы, ошону тандаса, например. Эми бул жерде эң алдыңкылар эле. Эй, кош, мына могу башын көтөрүп турбайбы? Могу узун. Ушул төрт болсо берем. Төрт болсочу. 4000 доллар. Анан ушунун түгөйү бар мына. Үчүнчү турат башын көтөрүп. Мына бери кайрылып атат мына, көрдүңүзбү? Казан баштап коем мен аны. Мынакей. Aa, экинчи. Ушул. Ушул үч болсо берем. Калгандарын кругка 1500дөн болсо берем. 3000, 4000 эң кымбат. А калгандары 1,5дан, э? А так негизи баасы 1000 доллардан баштап ошол 4000 долларга чейин кете берет. 1000 доллардан 4кө чейин. А доставкасын уюштура аласыз да буларды? Баардык областтарга уюштурабыз. Баардык жак. Баардык областка уюштурабыз дейт мынакей. Курукка кочкор издегендер, достор, көрүңүздөр. 10 баш, мындан мурун да эки башты, 12 баштан арасынан тандап алсаңыздар болот. Белгилеп, белгилеп жөнөтө берсин. Мында акырын тартайын. Менин телефонум просто мына мондай алып туруп кичине бурый көргөзүп. А так мына жерде светлый экен баары. Көрдүңүздөр. Жакшы, анда видеону аяктайбыз. Сиздер лайкты басып колдоңуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Ой пикирлерди комментарийге жазасыздар.